Salam Radyosu'nda жаңылыктар. Арбаңыздар тактуу угарман жана көрүүчү, эфирде жаңылыктар түрмөгү. Аны менен мен Нурпейла Шур кызы тааныштырам. Лийликте 14 баш буканы Тажикстанга өткөрүүгө аракет кылган 53 жаштагы тургун кармалды. Бул тууралуу салам медиага 20-21 аскер бөлүгүнүн командири Канныбек Жумашев билдирди. 2024 жылдын 28 март күнү түнкү саат 1:30 чамасында максат заставасынын аймагында Сарай деген жергиликте Дейлек районунун Кулунда айылынын тургуну өзүнүн жүк ташуучу чоң автоунаасы менен Жалал Абад облусунун Токтогул районунан 14 баш бодо малды алып, ат кесилик жолу менен Тажик Республикасына өткөрүп аткан жеринен кармалды. Букаларды кармап, заставага алып келип, протокол акттар түзүлүп, райондук ички иштер бөлүмүнө өткөрүлүп берди. Бүгүнкү күндө териштирүүнүн жыйынтыгын күтүп атабыз. Негизи аткечилик иштери мурунга караганда токтоду, бирок тилекке каршы өз кызыкчылыгы үчүн мындай тоокелге салып аткечиликке барып ачат. Кызыл Каяда экстремисттик жана террористтик материалдарды таратууга шектелип эки жаран кармалды. Кызыл Каяда тыюу салынган экстремисттик жана террористтик материалдарды социалдык тармак аркылуу таратууга шектелип, Каданжай районунун 32 жана 28 жаштагы тургуну кармалды. Бул тууралуу облустук милициянын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда, кармалган жарандар таратып жүргөн материалдар Кыргызстандын аймагында ишмердүүлүгүнө тыюу салынган Өзбекстан Ислам кыймылы диний экстремисттик жана террористтик уюмуна таандык экендиги маалым болгон. Кармалган 32 жаштагы жаран буга чейин 2021 жылы террордук ишти каржылоо беренесинин негизинде кылмыш жоопкерчилигине тартылган. Бул факты боюнча Жазык кодексинин экстремисттик материалдарды даярдоо, таратуу беренесинин негизинде кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүргүзүлүп, соттук кароого жөнөтүлдү. Баткенде чек арадагы Калабада курман болгон Улан Мусаевдин ысымы өз көчөсүнө ыйгарылды. Бул тууралуу шаардык бийликтин басма сөз катчысы Аскар Баймуратов билдирди. Анын маалыматына караганда 2021 жылдын 28, 29, 30 апрелиндеги жана 1 майындагы Тажикстандын Кыргызстанга куралдуу кол салуусунан улам мекенин коргоп жатып каза болгон Улан Мусаевдин ысымы өзү жашаган көчөгө ыйгарылды. Батырдын ысымын ыйгаруу аземине Баткент шаарынын мэри Имамназар Бурханов баштаган жергиликтүү жетекчилер, маркумдун жакындары, айылдаштары, достору жана кесиптештери катышты. Белгилей кетсек, чек ара окуяларында каза болгон 40 ашуун жарандын ысымы өздөрү туулуп өскөн аймактардагы көчө, сейил бактар, спорт комплекси сыяктуу объекттерге берилген. Баткенде кубаттуулугу күнүнө 1000 тонна болгон асфальт завод ишке берилет. Бул тууралуу облустук бийликтин басма сөз кызматы билдирди. Ага ылайык 2024 жылы Баткен облусунда 40 чакырым жолго асфальт төшөө планталган. Аталган ишкана ишке берилсе, аймактагы жолдорду асфальт менен камсыздоо мүмкүнчүлүгү түзүлөт. Ошондой эле быйылкы жылы Япон грантынын эсебинен Баткен облусуна 43 жол техниканын берилүүсү да күтүлүүдө. Бүгүн Баткен облустук биргелешкен ооруканасында өрткө каршы машыгуу болуп өттү. Аталган иш-чарадан кененирээк кабарчыбыз Сезимай Жураева айтып берет. Баткен облусу биргелешкен ооруканасында өрткө сүйгү катталды травматология бөлүмүндө. Тез келесиздерби? Баткен облустук биргелешкен ооруканасында машыгуу болуп чыккан өрттөн улам Баткен шаарындагы өрткө каршы куткаруу бөлүгүнөн бир күчүрмөн эсеп тартылды. Оорукананын травматология бөлүмүндө катталган өрт тууралуу чакыруу түшөр замат куткаруучулар менен кошо тез жардам кызматы да ыкчам жетип келди. Бүгүн Баткен облусу биргелешкен ооруканасында өрттүк тактикалык машыгуу болду. Өрттүк тактикалык машыгуу учурунда бир канча кемчиликтер орундалды. Куткаруу командалары, формированиялар, ошолор иштөөсү жана ошондой эле кирүү чыгуу жолдору, машиналар выход, эвакуационный путтар анча жакшы иштеген жок. Ошондой эле ошол биздин күжүрмөн өрт өздүк курамдын күчүрмөн даярдын күчөтүү максатында
өрттүк тактикалык машыгуу болуп өткөрүлдү. Кийинки машыгууларда ушундай кемчиликтер катталбашыгы үчүн эскертүүлөр берилди. Өрт тактикалык машыгуу өзгөчө кырдалдар министрлигинин Баткен облусу боюнча башкармалыгынын Баткен шаардык бөлүмү тарабынан уюштурулуп, дарыгерлердин өрттө өзгөчө кырдал катталган учурдагы даярдыгы практикаланды. Мындай өрт чыккан мезгилдерде бардыгы билиш керек экен да мындай. Өрт чыккан мезгилдерде ар бир адам өзү үчүн күрөшүп, эме болуп, ушу биринчиден ооруларды куттарыш керек да. Андан кийин бар жокторду карап туруп, бар нерселерибиз болуш керек экен. Бүт нерселерибиз, агнетүшүчүлөр болуш керек экен да, бардыгы ошолор жай жайында туруш керек экен да. Команда болуп өзүнчө аракет кылышыбыз керек экен да эл үчүн. Бүгүнкү машыгуу кичине бизге кичине түшүнүксүз болуп калды. Мындай өзүбүз үчүн бул сабак болду деп ойлойбуз. Мындан кийинкиси де өзүбүз дайыма билишке аракет кылабыз. Тактикалык машыгуу болуп өткөрүлдү. Негизинен өрт кырсыгы эч кандай өзгөчө кырдаал катталбасын, бирок кандай гана өзгөчө кырдаал болбосун, ошого биз дайым даяр болуш керек. Машыгуунун жыйынтыгында оорукананын өрт коопсуздугун камсыздоо боюнча түзүлгөн шарт жана келтирилген кемчиликтер боюнча маалымат жетекчиликке жеткирилип, белгиленген мөөнөттө калыбына келтирүү тапшырмасы берилди. Жолдош капитан, Баткен облустук биргелешкен ооруканасында өрт кырсыгы катталып, 3 адам куткарылды, өрт толугу менен өчүрүлдү. Карабол башчылык лейтенант Исманов. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери жарандарга жаз алды менен айлана чөйрөнү тазалоо, таштандылардан арылтуу иштеринде отко этият мамиле жасоо, отту кароосуз калтырбоо жана толук өчүп бүткөнгө чейин таштап кетпөөгө мүмкүн болушунча күйүп бүткөн отту суу же топурак менен толук өчүрүүнү эскертет. Белгилей кетсек, жыл башынан бери Баткенде өрт кырсыгынан 4 адам каза тапкан. Сезимай Жураева, Салам Медиа, Баткен. Күндүн маанилүү делген жаңылыктары мына ушулар болду. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламыңыз түз болсун.